Жакшылык мырза, бүгүнкү күндө эң актуалдуу болгон көйгөйлөрдүн бирөөсү бул бейтап менен дарыгердин түшүнбөстүгү. Бул эмнеден келип чыгат? Көбүнчө бул көйгөй деген бейтап менен дарыгер сүйлөшүүдө эмнеден келип чыгат? Анткени бейтаптын оор абалын деген психикалык абалы дагы байланыштуу болот. Бул деген кайгыруу, коркуу сезими. Көбүнчө бейтаптар коркушат да дарыгерлерге кайрылганданчы. Экинчиси бул дарыгердин максаты. Дарыгердин максаты көпчүлүк учурда бул ооруну деген азайтуу же жок кылуу болуп эсептелинет. Бирок ошол эле маалда көптөгөн мындай формалдуу нерселер бар да, документтерди толтуруу. Анан көптөгөн бейтаптар кайрылгандан кийин ар бирине мындай эмоционалдык жактан көңүл буруу менен мамиле жасоо дагы кыйын. Анан көпчүлүк дарыгерлер эмоционалдык жактан күйүп кеткенден кийин ар бир келген бейтапка ошондой мамиле жасоо алар үчүн өтө оор болуп калат.